Казакстандын борбору орто державалардын дарамети тууралуу талкууларды глобалдык деңгээлде чыгарган уникалдуу аянтча болот. Борбор калаада бул аптада биринчи жолу Астана Think Tank Forum, башкача айтканда тышкы саясат жыйыны өтөт. Форум орто державалардын глобалдык бириктиргич катары ролуна көңүл бурууга арналат. Анын темасы өзгөрүп жаткан дүйнөлүк тартиптеги орто державалар, коопсуздук менен тынчтык жана туруктуу өнүгүүнү бекемдөө. Иш-чарага алдыңкы тышкы саясий аналитик борборлордун жетекчилери, изилдөөчүлөр, кеңешчилер, дипломаттар чакырылды. 20 ашуун мамлекеттин серепчилери чогулуп, орто державалардын стратегиялык жана дипломатиялык ролун талкуулашат деп күтүлүүдө. Программа 5 теманы камтыйт: тышкы саясат, экономикалык таасир, коопсуздук динамикасы, көп тараптуу жана глобалдык институттар, ошондой эле жаңы чакырыктар. Форумдун алкагында тараптар бир катар документтерге кол коюшат. Казакстан стратегиялык зерттөө институту. Мисалы Казакстандын стратегиялык изилдөөлөр институту Индонезиянын тышкы саясий борбору менен меморандумга кол коет. Бул байланыштын алкагында биз Индонезиянын өлкөдө кандай кызыкчылыктары бар экендигин, анын туристтик жана башка соода байланыштарын илгерилетүү мүмкүнчүлүктөрү кандай экендигин биле алабыз. Анын натыйжасында мамлекеттин жетекчилигине айрым серепчилик жазуулар жөнөтүлөт. Илгерилетүү боюнча кандай мүмкүндүктөр бар экенин биле аламыз және сонун натыйжесинде мемлекет башчылыгына белгилүү бир аналитикалык жазбалар жиберилетін болады.